На видео салвиендова там был тер реал органик от сорняков ото чептердон чачкамын опыт кылаткам. Мына быйыл көрсөгөр болот ото чөп былтыркыдан калгандар. Бир да отогон жокпуз былтыр чачкандан кийин. Мына көрдүңөрбү? Жанында чөптөр өсүп атат, чыгып атат дегендей. Өсүп атат. А былтыркы удобрение реал органик ото чөптөрдөн чачкамын. Мына клубника турат. Ото чөп жок. Почти жок дегендей. Дагы жашсак болот. Мына жанында чөптөр өсүп атат, чыгып атат. Көрдүңөрбү? Былтыркы боюнча турат. Мына испытательный кылганбыз. Мына ото чөптөр чыгып атат жанында. А бул былтыркы чачкандарыбыз. Былтыр видео салып ийген. Эсиңерде барыңардыкы. Көрдүңөрбү? Реал органик чачкандан кийин клубника өскөндө. А мына тазалап эме кылсак ушундай эле экен. Ото чөп башты жок. А биякта чөптөр чыгып атат. Көрдүңөр. Эки түрлүү клубника болчу. Жанкечтерден. Ой, ото чөптөрдөн реал органик чачкам. Көрдүңөрбү? Жанында клубника. Былтыр чачкам. Быйыл чача элекпиз.